Ушул жылдын январ айынан июнь айына чейинки убакыт аралыгында ооруканага 2 аял менен 1 киши кайрылган. Алар 3 башка жол кырсыгынан жабыркагандар болгон. Бирок бүгүнкү күнгө чейин жол кырсыгына жол берген айдоочуларга укуктук баа берилбей элек. Анткени милиция кызматкерлери аталган фактыларды жашырып койгон. Бул боюнча башкы прокуратура Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборундагы криминалдык мүнөздөгү жаракат менен түшкөндөрдүн санын текшерген учурда ачыкталган. Функционалдык милдеттерине көңүл бурулбай, сотко чейинки өндүрүш ишин баштоого себептердин болгондугуна карабастан, жогоруда аталган фактылар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталбагандыгынын натыйжасында Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын талаптарына ылайык жол транспорт кырсыктарына себепкер болгон адамдардын иш аракеттерине укуктук баа берилбей калган. Башкы прокуратура тарабынан 2019 жылдын 29 октябрында бул 3 факты боюнча тиешеси бар кызмат адамдарын иш аракеттерин объективдүү жана ар тараптуу изилдөө жана жарандардын иш аракеттерине юридикалык баа берүү максатында Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 149 беренесинин негизинде Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 357 беренесинин 1-чи бөлүгү менен бирдиктүү реестрге катталган. Маалыматка ылайык, шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна криминалдык мүнөздөгү жаракат менен түшкөндөрдүн арызын Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы карайт. Дарыгерлер аларга маалымат берип турат. Бирок шаардык ички иштер башкы башкармалыгы бул боюнча журналисттерге маалымат берген жок. Негизи кылмыштарды жашыруу бул проблема союз учурунда келеаткан проблема. Бул жашыруунун себептери ар кандай болот. Эми мен билгендей миңге чейин андан да көбүрөөк ар кандай кылмыштар жашыруусунда фактылар ар бир жылда биздин баш прокуратуранын ошо территориалдык прокурорлор мисалы ушундай фактылар аныкталат. Кылмыштарды жашыруу аракетинде фактыны каттоого албай, аны териштирбей койгон учурлар биринчиси эмес. Эксперттердин баамында тергөөчү ишти аягына чейин иликтебей, жоопко тартылуучу тараптын пайдасына чечип койгон учурлар арыбын. Бир жылда миңге жакын арыздар каралбай калышы мүмкүн. Азыркы ЕРПП система менен жаңы жазык процесстик кодекси бул жашыруу проблемага наоборот түрткү берип атат да, анткени аябай көп жанагы арыздар түшүп атат да. Тим эле керек болсо мына мурунку жылдарда эски процесстик кодексинде нагрузкасы бир следователге көп болсо 20-30 кылмыштар болчу да, бир айда тергөө өткөрүү. Азыркы мен азыр окуп атам 200-300 элестетсеңер да, бул жанагы жаңы системаны киргизип анан албетте ар бир следователдер, тергөөчүлөр алар мындай ойлойт да, бул канчалык бир топ эмеле арызда, муну тергөөлөгөнчү, чын эле эч кандай кажети эле жок депчи. А бирок формалдуу түрүндө бул прокуратура иш козгоп атат. Мына мен билгенде азыр жана ошол эле тергөөчүлөрдүн кадрлары азыр текучка болуп кетип атышат да. Бул жанагы жаңы киргизилген жазык процесстик моделдин кемчиликтери да. Учурда иштеп жаткан жаңы система кылмыштарды жашырып коюуга түрткү болуп жатат, дейт Кайрат Осмоналиев. Тактап айтканда, ар бир арызды кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоо татаалдыгы, арыздардын көптүгү, ага карабай кызматкерлердин маянасынын аздыгы милиционерлерди ушул кадамга түртөт. Ошондуктан бул системаны жакшылап иштеп чыгуу зарыл. Башкы прокуратурадан билдиришкендей, жогорудагы факты боюнча учурда кылмыш жаза кодексинин 357 беренеси, кылмышты жашырып коюу боюнча сотко чейинки териштирүү иштери жүрүп жатат. Тергөө амалдары УКМКда жүргүзүлөт. Адина Досунбетова, Жонбек Турсунов, Нью ТВ.